Гүл менен сүрөт тартканда бул карандаш менен тартканда эмес да, мындай точно-точно түшпөйт да баары бир че. Анткени бул ийне менен бере атканда бул ийне кичине мындайраак сайылса эле бул сүрөттүн эмеси бузулат да. Ийликом керек да буга. Анан сайып отуруш үчүн бөсүп кетет, колуң чарчайт. Өзүм 21 жаштамын. Кыргызстан өткөм. Кыргызстан өткөм. Анан ошол окуу жайымда ушундай сабак өтүлгөн. Ушул жүн менен сүрөт сайган. Анан ошонун ичинен ушуга өтө көп кызыгып кеткен. Бардыгыбыз эле сайчык, бирок ал жерден да конкурстарга катышканмын, экинчи орун алганмын. Природаларды саямын, тополорду, ошолорго кызыгам да. Анан портрет кээде саям. Портрет сайганда ага көп убакыт кетет. Бир сүрөттү аябай кызыксам бир эки күндө бүтөм да, же бир күндө деле бүтөм. А көбүнчө мен ар бир иш кылып жүрүп бир жума, бир айда бир сүрөттү бүтүшүм мүмкүн. Көбүнчө белектерге берем, ар ким бир биринен угуп кылып берип койчу дешет. Анан кийин белектерге берип, ал ошолордон арткан жүндөрдөн мен өзүм илхом келгенде мындай окшоштуруп жүндөр менен аралаштырып эле сүрөт кылып таштайм, ушинтип кылып салып анан кийин сүрөттөрдү комнатама коюп илип алам. Анан ошентип сүрөттөрдүн баарын, жүндөрдүн баарын жөн эле калтыра бербейм. Андан деле кайта жүндөр көбөйүп кетет. Анан ошолорду сүрөт кылып, бул күз бул картинкада мага жагып калган. Анан жагып калып бул картинканы неме кылгам, өзүмө жагып калып кылып көрөйүн деп. Мага көбүнчө мага үй жагат мага. Ушундай үй сыяктуу конструктор, эмнеэй кандай десем, ушундай эметкен нерселер жагат да, үй, анан жанагы мындай корабль, сарабль дегенчи, ошондой сыяктууларды түшүргөн жакшы көрөм. Ошондой же бирдекелер кошулган болсо деп издейм да көбүнчө. Анан мага үй эле жагып калган, анан бияктарын окшоштуруп кошо түшүрдүм да. Китайский кийиз деп коет, жүн менен көргөн жокмун мен базарлардан. Китайский кийиз менен эле кыркып чаптап мындай эле эметишет экен. Анан туристтер көбүнчө алышат экен аларды. А мындай колго эметкен. Беркинде суу менен жасагандар бар, атайын жана мынтип киргизипчи. Ошондойлор бар экен көбүнчө. А мындай сухой жүн менен сүрөт жасаган көргөн жокмун. Ютубтан көрдүм, бирок ал Америкада бир эже кемпир ошол саят экен ушул ийне мененчи. Гүлдөргө көбүнчө атам карайт, мен атам экөөбүз карайбыз. Атам көбүнчө комуз чертет, атам да комуз чертет. Биз атам, мен, сиңдим үчөөбүз ушундай өнөр жагына жакынбыз. Анан кийин байкем менен апам анча жакын эмес, көңүл бурбайт, мындай кызыкпайт да бул нерселерге. Сестренкам да, сиңдим да комузга катыштырып койгон, ал дагы чертип катышып атат, атам ырдайт. Анан көбүнчө ушул жерде эле отурабыз биз. Сиңдим ушул жерге келет, комузун чертет, атам да ушул жерге келип комузун чертет. Мен болсо ушул жерден саям, ушул жерден эле өзүбүздүн местабыз болуп калган. Кийин тарелка берип койсун, момдан салып коеюн. Бул мен сезимдин эми талант, өзүм өз ысыкпагандай түшүнүгүм жок эле. Кийин жолдошум комуз чертчү эле, кичине ыр жазчу эле. Анан мен балалык жаш кезим комуз ошо ырларын деле эле салчу эмесмин да. Кийин бир катуу нерсе менен түшүндүрдү жолдошум. Анан кызымдын сүрөт тартканын эле жакшы тартчу. Бирок эми кыз кишиге өтө эле ушу туура эмес деп. Өзүм деле сүрөт тартчу элем, бирок анын баары убакытында сүрөттү. Кандай көп башка окууларга окуталы дедик, болбоду сүрөт. Анан эми азыр кийиз менен сүрөт чегип өзү немесине чыкты окшойт. Анан эми кой дедик, талант деген болбойт экен да, мен түшүндүм да. Себеби деген эмнеден түшүндүм, бул
башка жумушка караганда ошо сүрөттү тартып десең мындай көңүл ачылып бала кезде сүйүнүп кетчү. Аны кой, болбойт экен, анан өзүн жайына коюп азыр ошо жумуш менен алектенип атат. Башка иштерге ошо убакка чейин бир жыл үйдө болдум да, ошол арада мен иштеп көрдүм ар кайсы иштергечи. Анан жакпай эле улам эле келип калат да, анан чыгып ушинтип келип анан атам апам атам көбүнчө айтат, атам анткени ошондой, эми ушундайларга жакын да. Анан атам айтат, сен ишиң ушул эле, сен ушуну аркалап кетишиң керек деп айтышат. Мен курбуларым бар, сиңдилерим бар, алар көбүнчө эметишпейт көп. Мындай мам кызыгышпайт да мындай нерсеге, бул мурдакы нерсе дегендей эметишет, а мен өзүмө жагат. Анан жагат ошон үчүн мен жакшы өздөштүрүп кетсем акча болот, может үйдө отуруп иштеген жагат да мага көбүнчөчү көчөдө же барып келип иштегенге карагандачы. Ошон үчүн мен ушуну үйрөнүп өздөштүрүп кетсем мисалы эме деп ойлойм да, үйдө отуруп эле тынч акча таап иштей берсем деп ойлойм да, кийин кыздарыма да үйрөтөм деген ойдочу. Эми элдер ой менен заказ берип эметишсе мен ошону чагылдырып түшүрүп берип анан ошондо иштесем деймин да. А так азырынча андайга жете элекмин, ошо буйруса ошондой болот деп ишенем.